Урматтуу мекендештер, 28-ноябрь — өлкөбүздүн эртеңки келечегин аныктоочу эң маанилүү күн. Бул жолу жалпыбыз жаңылбастан так жана туура чечим кабыл алуубуз зарыл. Мен да бул шайлоого «Эл үмүтү» саясий партиясы менен аттанып жатам. Мамлекеттүүлүктү сактоо, эски саясий күчтөрдөн арылуу жана элдин келечекке болгон үмүтүн актоо максатында биздин командага саясий позициясы толук калыптанган, жаш, билимдүү жана амбициялуу жаштар чогулду. Урматтуу кыргызстандыктар, бул шайлоо — мамлекетибиздин келечегин жакшы жакка өзгөртүү үчүн жалгыз уникалдуу мүмкүнчүлүк. Андыктан ар бириңиздер жарандык позицияңарды так аткарып, жаңы өзгөрүүлөр үчүн добуш бериңиздер. Биз шайлоого жеке кызыкчылык же мандатка ээ болуу үчүн эмес, өлкөбүздүн келечеги үчүн күрөшкө аттандык. Өлкө башчыбыздын таза жана ачык шайлоо өткөрөбүз деген убадасынан соң «Эл үмүтү» саясий партиясы баардык саясий күчтөрдү таза жана мыйзамдуу жол менен бул жарышка катышууга чакырат.